Жерден көрүп каласыңар. Инстаграм каналымга катталып коюңуздар, сураныч сурап кетейин. Ушу Инстаграмым эч адам көбөйтүп атат, көбөйүш кыйын болуп атат. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, туугандар! Бүгүн биз «Алтын баасы» деген сериалды дагы жаңы сериясын сиздерге тамаша кылышка мындай сонун кылып тартып калтырып коеюн, туугандар. Сиздер видеого алдындан лайк кнопканы аябай, каналыбызга катталбагандар каналыбызга катталып коюңуздар. Ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар, иншалла. Бүгүн биз серияда бул алтын шакек да, шакектерди бааларын билебиз, кандай шакектер бар, баалары канчадан. Мындай көрүп атканыңыздай, кызыл алтын, сары алтынды бааларын бүгүн сиздерге жалаң билип калтырып кетем, туугандар. Сиздер поддержка, лайк, каналды колдоп туруңуздар. Видеону барча баягы группалар болсо, группаларга таркатып коюңуздар. Ассалому алейкум, Роза эже, кандайсыз? Сонун шакектериңиз бар экен, а? Беш алтыта жаңыларын көрдүм мен. Баягы видеонун башынан айтып коеюн, ошолорду видеонун баягы до конца көрсөңөр, мен жаңы жаңы көргөн шакектеримдин бааларын азыр калтырып коем. И кошумча баягы детский сурагандар болду, детский сөйкөлөр, ооба. Арада болсо айтып кой, азыраак келди арада, ошону көргөзүп өтүп кетебиз. Баягы бир комментарий калтырган болчу. Келиң, Роза эже, көрсөтө бериң. Кайсы бириден баштайбыз? Баягы жеңил жеңилден баштайбыз башында, арзандарыдан, ооба, шакектерди. Кызылдан баштайлык да. Давайте кызыл. Мындай малограмм шакектер бар. Так, ух ты! Муну подаркага алса дагы. Бул жаңы экен, э, кийилбеген, завод. Анан дайым тагып жүрсө жакшы аялдарга, илешпейт, илинбейт, удобный шакек да. Бул канча грамм, канча сом болот баасы? Граммы 2,18 экен. 2,18. 7700 сом болот. 7700 сом. Акчасы дагы доступный. Арзан э. 7000 сомдон баштадыкпы? 10 000ден тартып аткан болчубуз. 7000 сом, 7700. 93 доллар болот. Сонун. Так, дальше кандайларыңыз дагы көрсөтө? Арзан экен, э, арзандары бар экен, жакшы. Орточо баада. Анан мынабу шариктер келип калды, мындай маленький. Булар өзү желтый болчу, азыр красныйлары келип калды. Мына желтый. Булар шарик, камушка. Мына красный, красный бул Россияныкы. Мына красныйлары келди. Ошону эң жеңил, эң простойдон, ооба. Мына жүрөгүнүн ичинде «Картье» деген жазуусу бар. Азыр мына. Азыр тартып эсептеп, баасын билип көрөбүз. Ооба, вау, кызыл алтын. Кызыл алтынды баягы өзүнүн фанаттары болот, жакшы көргөндөр. Сары алтын да отдельно өзүнүн жакшы көргөндөрү болот экен. 10 000 сом. 10 000 сом, вай, машалла, арзан экен. Мына 10 000 сом ушундай. Так, азыр фокуска алып алайын. Мына Картье бренд. Бренд. Канча грамм болду бул? 2,74. 2,74. Так, сонун. Так, дагы кандайларыңызды Анан мына көрсөтөсүз? шакегибиз дагы сонун шакек. Мына ошол обручальныйдын ордунда такса дагы болот. Необычный, нежный. Буям жеңилге окшойт, э? Граммы. Так, мына пока ассортиментти көрсөтүп коеюн. 3,53 экен грамм. 3,53. Азыркы шакегибиз. 3,53 грамм, мына. 12 700. 12 700 сом, туугандар, 12 700 сом. Россия алтын. Доллар канча болот? 152 доллар, э? Мына арзан, 152 долларга ушундай шакек бар экен, сонун. Так. Анан өткөндө мындай шакектерибизди көргөздүм окшойт. Ооба. Булар чоң объемный шакектер. Ошолордон мындай кичинеси келип калды мына. Ооба, биз чоңдорун тарткан болчубуз, э? Мыналар кичинерээк. Так, мына. Новинка ошолор. Вообще сонун, двойной, тройной, четверной экен, э, бул, э, төрт. Ошо мынаны, кудум, мынанын эле кичинеси да. Мына. Тартып азыр эсептеп беребиз. 3,77 экен, 3,80 экен. 3,80 грамм. 13 700. 13 700 сомдон, туугандар, сонун, арзан, самое главное. 164 доллар. 164 доллар. Мына баягы кымбаттарын тарта берсеңчи, элдер коркуп калат экен сенин видеоңду көргөн, кымбат тарта берет экен бул бала деп. Арзанны, мына, арзанны көрсөтөбүз азыр, арзан шакектер. Так, ону анакондаңызды көрсөтпөйсүзбү, сонун экен. Неме, граненый. Граненый. Баардыгы же, ооба, көзгө Так, окшош, азыр бирок көзү жок, полный алтын. Ошондой жыланга окшойт экен да, туурабы, анаконда? Мына, туугандар, ушундай жаңы келген. Мало грамм. Шакек. Акчасы дагы доступный болуп калат, азыр эсептеп берем. 2,75 экен. 2,75, мына. 9600. 9600 сом. Жакшы. А 10 000ге эми жетпейт экен. Мен беш алты анаконда кыздарды билем де, ошолорго көрсө, такып алса дагы болот экен бемалал. Так, мына алда турган кичинекейчи, необычный. Кайсын? Ошо жыландын алдында турат экен. Мынабы? Ооба, сеточный. Бул деле Вообще, ооба. Көзү жок, Көрүнүшү полный просто алтын. Өтө необычный көрүнөт экен да, баягы колдо чоң алтынга окшоп. Канча грамм, канча сом баасы бунун? Бул деле ошо 2,74 экен. Бирдей. Акчасы ошондой эле болуп 9600 сом да экөө. Арзаныраак, 9000 кылып Бул берет. 9000 сом экен. Мына, 9000 сомго, туугандар, ушундай бар экен. Так, жакшы, жакшы, Роза эже, кайсыларыңызды Картье көрсөтөм? шакектерибиз бар. Ооба, желтый алтынды окшош. Желтыйдын ошо окшош, кудду ошондой, бирок красный алтында. Ооба, мына буну өткөнкү серияда баягы желтый комплектин тарткан болчубуз, Картье, кудду ушундай. Бул Картье. отдельно шакек, бул обручальный ордунда кетет. Обручальный кылып сатса да, алса дагы боло берет. Алтыны көп, жакшы литый иштелген да булар. Бир женский, бир мына чоңун тарта элек анда. Женский деп коем да эми, баягы кичинекей менен чоңун. Орточо размер. Орточо размерин. 3,66 экен. Андан кичинеси дагы бар экен бул Бар. жерде. Размерлери 16 размерге чейин бар. 16 размерге чейин. Ооба, мына, мисалы үчүн, мыналар 16-размер, кичинекей деп сурагандарга. 13 000 сом экен. 13 000 сом, 13 000 сом. Бул мына чоңураак, орто размеринин баасы. 18-размер. 18-размерки 13 000 сом экен, арзан экен вообще, сонун. Так, мыналарыңызчы? Мына кара, көздөрү билен вообще такой необычный экен, вообще няшка экен. Төрт, беш таш бар экен а үстүндө. Канча сом болот бул? Ошонун бриллианттары бар, бриллиантка окшош кылып чыгарып. Бул под бриллиант. 3,20 экен. 3,20 грамм. 11,5. 11,5 миң сом. Мына, 11,5 миң сомго мындай сонун подарка бар экен да. Эми мындай айтканда, баягы неожиданно подарка кылып койсоңуз болот экен. 10 000 сом чөнтөгүндө акчаң болсо. Жакшы, жакшы. Так, мына гвоздикти көрөлү. Мынаныбы? Ооба, необычный алтындарды көрүп атабыз Полный. бүгүн. Бунун немеси бар, комплекттери бар: сойку, шакек, браслет. Ух ты, комплекти бар жалаң. Комплекти. Бул бренд, а, жаңы бренд. Ооба. Гвоздик канча сом? Мына ушу шакектин өзү эле вообще необычный экен. Бунун граммы аз эле, 1,91 экен граммы. 1,91. Вай, 1,91 грамм канча сом экен? 7000 сом болот. 7000 сом. Шакек 7000 болуп калат экен. Шакектин баасы 7000 сом. Мына билектин баасы жа барса бир 15-20 миңге барат. 20дан ашып. 20дан ашып калабы? Азыр анда тартып билип беребиз. Пустышкалары болот, алар кичине жеңилирээк, азыраак иштелген. 24,5. 24,5 миң сом, кызыл алтын. Кичине калыныраак иштелген. Мына, калын, ооба, 24,5 миң сом. Браслет. Вообще красота, сонун. Анан аялдарыбыз көп сурашат, мынандай беш таш менен беш көздүк. Так. Мына, обручальный сыяктуу, обручальный ордуна дагы такса болот. А булар чоң. Размерлери бар, ооба. Булар 16 000ден 22 000ге чейин болуп калат. 16 000 сомдон 22 000 сомго чейин. Оно биринчиде турат, баягы цветочкасы менен, ошо сиз обручалка сиз жакта. Мына. Ооба, ошонун. Ошону эсептеп берейин. Ооба, сонун экен, кичинекей, көрсөтүп коеюн да. Будай сеточный, мунун көзү жок, полный алтын. Вау, мына үстүдөгү гүл да необычный экен да бунун. Белый алтын менен үстү. Чоң размер издегендерге. Размери жакшыбы бунун? Размери чоң, ооба. 21 чыгат булар. Размери чоң экен. Анан акчасы анча кымбат эмес да. 9600. 9600. Вау, коеюнчу, 9000 сомбу ошол? Мына, арзан, 9600 сом. Көрүнүшү чоң көрүнөт экен да бул, баягы колдо да. 9600 сом, туугандар. Ушундай шакек бар экен, алтын. 585 тартып атабыз азыр. Ооба. Так. Баардыгы пробалар 585. Дагы кандай Анан көрсөтөсүз? дагы кайсын көрсөтөйүн? Мына, мыналарыбыз бар. Чоңдор. Богатый деген. Парус бар, мынабу жети гөзөл деп коет. Мына гөзөлдөр, азыр ушулар мода болуп атат, аялдар сүйүп алышып атат. Парустун Буну кичине канча сом башкачараак баасы? келип калды. Парусту көрсөтөсүзбү биринчи? Мына, кичинекейден баштайын, кичинекейден, ооба. Баягы көзүн адамды кыйнабай. Биринчи арзанын көрсөтөбүз. Бул без камней. Камушкасы барбы? Ташы жок, бир эле ташы бар, кичине ортосунда, почти жок ташы. Эсептеңчи, кандай? 3,90 экен грамм. 3,90 сом. 3,90. 13,5. 13,5 миң сом ушундай парусту, кичинекей, бул? Кичинеси. Так. Новинкасы. Ооба. Так, эми көргөзүң кайсыларын дальше. Мына гөзөлдү көргөзөйүн. Ооба. Жети гөзөлдү. Жети ташы болобу бунун? Буну жети Бир, ташы эки, бар, үч, алтысы төрт, бар, беш, беши алты, бар, жети төртү таш бар. экен да. 5,15 экен граммы. 5,15. Так, көрсөтүңүзчү, кана, мына. Колдо ушундай турат экен да. Вау. Размерлери менен, ар кандай размери бар, граммы ар кандай болот. Красиво. Бул чоңу, бунун кыскасы бар, төрт, төрт, беш ташы менен бар. Бул эң чоңу, э? Бул чоңу. Эң чоңу. Мындан дагы чоңу бар. Так, беш канча дедиңиз? 5,15. 5,15. 15. 5,15. 7500 сом. 17 500 сом. Долларга канча болуп калат? 15 000, 17 500 сом арзан да. 210 доллар. 210 доллар. Вау. 210 долларга ушундай сонун дагы бар экен. Дагы мына камушкалары менен канча сом, канча Булар грамм бул? сапфир ташы. Сапфир ташы. Лодка сыяктуу бар. Так. Чоңгоп размер. Лодка сыяктуу деген сурагандарга азыр акчасын билип берем. 4 грамм экен. 4 грамм. Ооба. Жеңил экен, э? 4,05. 4,05. 14,5. 14,5 миң сом. Мына, 14,5 миң сомго экөө турат. Ушу зеленый. Бирөө зеленый таш, бирөө синий ташы менен. Так, сонун. Көрсөтө бериң, кандай дагы бар бул жерде? Так, новинкалар жалаң тарттыкпы? Мыналар кичинекейлериңиз кандай бул? Алар мурункулардан. А, эскилерденби? Фантазия деген комплект бар. Ошонун шакектери да. Ух ты. Кичинекейден. Бунда комплекттары болот экен да? Анын сөйкөлөрү болот. Сөйкөлөрү комплекти. Булар баасы канча сом приблизительно? Алар где-то 11-12 миң тегерек. 11-12 миң сом. Жакшы. Так, эми сары алтын. Сары алтынды көрөлүк. Сары алтынды көрөлүк. Так, даже жаңылары кайсы бул? Мына жаңы экен. Ошо жаңы, анан мынаныбыз да жаңы, мынабу жаңы Ух ты, келди. мына вообще камерага башкача көрүнөт экен да. Ошону көрсөтүң да колуңузда дагы. Мынаны? Ооба. Мунун граммы Оор болсо керек. иштелген. Грамм канча экен? Граммы 6,43 экен. 6,43. Так, 6,43, желтый. Вау. 23 000 сом. 23 000 сомдон шакек бар экен, туугандар. Ручной да. Көрүп атасыңарбы? Красиво, дорого, богато. 277 доллар, 277 долларов. 277 доллар ушундай сары алтын. Ошонубуз новинка келди. Анан мындай необычный шакегибиз келди. Чоң эмес, кичине болсо турат. Так. Ух ты, пирамида, пирамидага окшойт экен. Кастет. Кастет дейдиби? Кастет, кастет экен, ооба. Жок, мындай карасаңызчы, баягы камерада арасында пирамидага окшойт экен да, арасындагы таштары мындай. Ушундай пирамида деген ат койдук. Канча сом, канча грамм, баасын билип бериң. Пирамида жүзүккө. 3,20 экен грамм. 3,20 грамм, 3,20 грамм. 11,5 миң. 11,5 миң сом, э, 11,5 миң сом. Мындай сонун необычный. Необычный кастет, пирамида, уже эки аты бар. Ушундай үзүк шак экөөбүз алып кетсеңер болот, туугандар. Роза эжеге срочно келесиңер, бир штук турат. Мен а так бирөөнү көрдүм. Бул видео чыккандан кийин тезде келип алып кетиш керек буну. Так, жакшы. Мындай көргөзөйүн. Мынау келди, мына новинкаларды көргөзүп атам азыр. Мындай сердечкасы менен, необычный. Так, ух ты, вообще красота, Роза эже. Бул азыр мына сезон, свадебный сезонго экен да, обручальный кольцо кылып берсе, подарка. Төрт бурчка окшош. Так, мына өзү мындай формасы төрт бурчка окшош. Ооба, необычный да. Так, канча грамм, канча сом баасы? Вообще классно, битте таш бар экен да сердечканын ичинде. 2,95 экен. 2,95, 2,95, 10 700 сом. Ушундай мына шакек бар экен, таш жаман ойноп атат, э, сонун. Так, картьерлер баасы бирдей эле болуп калат, э, наркымы? Ооба, ошо красный канча болсо, булар дагы ошондой эле болуп калат. Так, мыналарды тарттым эски. Шариктер булар. Ооба, шарик. Ошоларды браслети менен булар. Куда мынанын браслети бар. Булар комплект кылып алса болот, э? Болот. Жалаң эле мына шариктер жаңы, сейчас новинка, мына кубик, шарик, и булар жалаң шакек и браслеттери дагы бар, ошондой болуп атат. Так, сонун, рахмат. Ушундай видео баягы кыска, толук маалымат болсун. Дагы комментария жазып койсоңор, кандай видео тартып коюш. Туугандар, комментария аз жазып атасыңар, комментария көбүрөөк жазып коюңуздар. Каналга катталбагандар каналга катталып койсоңор, ушундай сонун так маалыматтарды биринчилерден көрүп каласыңар. Инстаграм каналымга катталып коюңуздар. Сурап кетейин, ушу Инстаграм эч адам көбөйүп атат, көбөйүш кыйын болуп атат. Иштериңерге ийгилик, туугандар.